Бүгүн Токмок шаарындагы Борбор Азия эл аралык университетинде парламентаризм мектеби тегерек столу уюштурулду. Мындай жолугушууну өткөрүү идеясы Интербилим эл аралык борборуна таандык экенин директору Асыл Айтбаева билдирди. Жаштарды чогултуунун дагы бир максаты алган билимибиз менен ой-пикир алмашуу жана саясий сабаттуулукту жогорулатуу болуп саналат, дейт Асыл Айтбаева. Парламентаризм жана демократия институтунун директору Зайнидин Курманов азыркы өсүп келе жаткан муундарга парламентаризмдин тарыхын жана кайдан пайда болгонун, кандай тепкичтерди басып өткөнү тууралуу атайын көрсөтмө жасап, анын милдеттеринде кенен түшүндүрүп берди. Ал парламент бул улуттун жыйыны болуп саналат. Ал жерге элдин эң кыйын өкүлдөрү чогулушу керек. Бирок тилекке каршы азыр кээ бир депутаттардын сабаттуулугу жок болуп жатат, дейт профессор. Кыргызстандын системасы кимдин акчасы көп болсо, ошону жогору жака өткөрүү болуп калды. Бул абдан өкүнүчтүү, дейт Илимдер академиясынын доктору Зайнидин Курманов. Парламентаризм парламенттик республика болуш үчүн парламентаризм дегенди түшүнүш керек, билиш керек. Бул өзүнчө илим. Бул жерде тажрыйба азырынча аз, элдин түшүнүгү төмөн. Зайнидин Курманов сөзүн жыйынтыктаган соң Борбор Азия эл аралык университетинин студенттери кызыктырган суроолорун профессорго берип, кызуу талкуу жүрдү. Бирок убакыттын тардыгына байланыштуу студенттердин көпчүлүгү суроолорун толук бере албай, арманда калышты. Бүгүнкү тегерек стол студенттер арасында ушунчалык деңгээлде кызыгуу жаратканына Камила Шаршекеева кубанышта экенин билдирди. Учурда өлкөбүз парламенттик негизде түзүүгө аракет кылып жаткандан кийин бул аябай жакшы иш-чара экенин баса белгиледи. Мындай лекциялар студенттерге билим берүү жагынан салымы чоң деп эсептейт. Анткени билим бар, тажрыйбасы мол кишилер келип, азыркы муундар менен бөлүшүп жатат, дейт Камила Шаршекеева. Ошондой эле парламент менен соттор өкмөткө көз каранды болбошу керек деп эсептейт. Өкмөт чыгарган чечимди парламент карап, бири-бирин көзөмөлгө алганда гана демократияга жетебиз, дейт Камила Шаршекеева. Парламенттик республика деген мына кээ бир өлкөлөрдө Белоруссияны алсаңар же Өзбекистан, Туркменияны алсаңар бир эле киши чечимди чыгарат. Биздин өлкөбүздө менимче жакшы өнүксөк, биз демократияга келип анан эч качан бир эле киши биздин тагдырыбызды чечиш керек эмес. Бүт эл кийлигиш керек, анан бийликте жүргөн адамдар баары жоопкерчиликтүү болуш керек. Бүгүнкү лекция аябай жакканын айткан студент Амирхан Казикожаев мындай иш-чаралар университеттерде же болбосо жаштар арасында көп болсо деген оюн айтты. Ар бир келген студент юриспруденция направлениясынан болобу же мен өзүм эл аралык мамилелер направлениясында окуйм, абдан актуалдуу тема болду. Ар бир студент өзүнүн бир деңгээлин сезип көрдү. Ошондой эле биринчи курстун студенти Каникей Шашеналиева Зайнидин Курмановдун көрсөтмөлөрүнөн көп нерселерди биле алдык, дейт. Эгерде жогорку кеңешке барып кала турган болсом, шаарды жашылдандырып, өлкөнү өнүктүрмөкмүн, дейт ал. Бизге жогорку кеңештеги адамдардын политика менен жана парламент менен иштөөсүнө эмес, биздин иштөөгө да мүмкүнчүлүгүбүз бар экенин де билдим мен бул жерден. Жана көптөгөн бул ошол биз өзүбүздүн международный отношенияда окугандыктан мен башка мамлекеттер менен элчилик кылып ошол башка мамлекетке дагы ошол жогорку кеңешин иштеп кетүүгө алууга мүмкүнчүлүгүм бар экени жөнүндө да билдим. Жаштарга жакка мындай жолугушууну Фридрих Эберт фонду уюштуруп берген. Зарима Касендаеванын билдирүүсүндө иш чара ар кандай темаларды камтып, дагы 3 жолу ушундай кызыктуу жолугушуулар уюштурулмакчы. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next Two күндүн темасы үчүн.